Бисмилля. Ассаламу алейкум, урматтуу ташкентиктер! Биз азыр больницага келдик. Гомман Сергей деген акебиз 59-жылкы, ушул жерде 2 жумадан бери жатыптыр реанимацияда. Анан кийин Татьяна кызы бизге кайрылды эле, дары дармектен карыз болуп калдык, тем более Жалал Абадка томографияга алып барыш керек экен, скорый чакырып, ошого силердин атыңардан жардам 5000 сом берип атабыз. Спасибо большое. Хочу обратиться всем, кто нам помог. В России ребята, мы через интернет обратились. Всем огромное спасибо за помощь, за поддержку. От меня лично, и от детей, и от внуков наших. Спасибо всем большое. Дай бог здоровья, не болей. Спасибо. Пускай Алла ыраазы болсун, кимде салым кошкон болсо. Анан дагы бир кайрылып кетебиз Таш Көмүрдөгү биздин тургундарга жана Россияда иштеп аткан биздин мигранттарга: колдон келсе, Таш Көмүр садака биримдигине салым кошсоңуздар, ушундай ооруп кыйналып жаткан, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө колдон келген жардам, колдон келишинче жардам берүүгө аракет кылабыз. Салым кошуп аткандарга Аллах ыраазы болсун. Ушул видеонун этегинде карточканын номери болот, телефон номерлери болот, байланышып кайрылсаңыздар болот. Рахмат. Спасибо ыраазы болсун. большое.